Депутаттык тобу Зулушев. Урматтуу кесиптештер, мына бүгүн күтүүсүз окуя болду. Мамлекеттик кызмат деген бул менчик эмес. Мамлекеттик кызматка келгенде ар бир жаран шайлангандан кеткенин эсинен чыгарбай жүрүш керек да. Мына бүгүн Тургунбек Нурлан уулу өзүнүн чоң саясий эркин көрсөтүп, өз каалоосу менен акыркы окуяларга байланыштуу ушу төрагалык милдетти өткөрүп атат. Тургунбек уулу Нурлан мырза, ишиңизге ийгилик! Сиз бул төрага боло электен мурун эле 15-12-жылдан бери биз жакшы таанышпыз. Адам катары кандай адам экениңиз, кандай саясатта жеке адамдык мүнөзүңүз бар экенин билебиз. Мына бүгүн кызмат бул түбөлүктүү эмес, сиз элдин өкүлүсүз, өкүл бойдон калып атасыз. Бул трагедия кылып көңүлгө албай турган да маселе. Албетте, бул үч бийликтин бир бутагы, чоң саясий орган. Урматтуу